Кыргызстандыктарга мамлекеттик тейлөөнү сапаттуу көрсөтүү, ички иштер органдарынын ишин санариптештирүү үчүн республиканын бардык аймагында бирдиктүү терезе режиминде калктуу тейлөө борборлору жана пункттары иштеп жатат. Бишкекте жана аймактарда 46 тейлөө борборлору жана пункттар иштейт. Ички иштер органдары борбордун жана пункттун келүүчүлөр үчүн ыңгайлуу жана заманбап чөйрөнү түзүүнүн үстүндө иштешет. Бул мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөрдү алуу процессин кыйла ыңгайлуу кылат. Тактап айтканда, Бишкек шаары Курманжан Датка көчөсү 115А дарегинде жайгашкан мамлекеттик кызматтарды көрсөтүү борборунун ичин жасалгаласы жаңыланып, кеңсе эмеректери алмаштырылды. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлиги бирдиктүү терезе аркылуу жарандын соттолгон же соттолбогондугун, автотранспорт менен кооптуу жүктөрдү ташууга уруксат берүү тактамаларын, жарандык жана кызматтык куралды, коркунучтуу жарылуучу материалдарды жана пиротехникалык буюмдарды жүгүртүүгө лицензияларды жана уруксаттарды алуу боюнча документтерди кабыл алаарын эскертет. Бардык мамлекеттик кызмат көрсөтүү борборлору жана пункттары тейлөөнүн жогорку деңгээлин камсыз кылууну улантууда жана сапаттын бардык стандарттарынын аткарылышына кепилдик берет.